Биз буга чейин ич ара макулдаштык. Алар жерде сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келе жатабыз. Биринчи жыйындар июль айында өткөзүлдү. Ошол көп кабаттуу, ошол 13 объектке тиешелүү жерлер. Булар могу троллейбустун конечкасындагы Исанов дагы 3 үй деп коелу, Спортивная көчөсү бар, Мушкетов, Латыпжанов көчөлөрү, Автозаводская, Заводская көчөлөрү, могу Черемушка районундагы Чкалов, Руставели көчөлөрү. Биз көпчүлүгүнүн негизинен ошо шаарлыктарыбыздын ушул аракетти колдоосун байкаганбыз да. Бул жерде эки маселе бар. Биринчиден азыр электр энергиясы менен эгер үйүн жылыта баштаса, анын эки кемчилиги бар. Биринчи кемчилик бул электр энергиясынын кымбаттыгы. Азыр өзүңүздөр билесиздер, белгилүү бир көлөмдөн кийин, мисалы 700 киловаттан кийин электр энергиясынын баасы көрсөтүлгөн тарифтен 3 эсеге жогору. Демек эгер атап кеткенде мына жылытуу максатына колдонсо, демек электр энергиясын көп колдонгонго туура келет, демек көп акча сарптоого аргасыз болобуз. Экинчиден электр энергиясы менен үйдү жылытуу ар дайым үйдөгү температураны туруктуу кармап турууга мүмкүнчүлүк бербейт. Элементарно жумушка кетип жатканда электр приборду үзүүгө туура келет, келгенден кийин аны сайып кайра үйдү жылытыш керек. Практикалык түрдө үйдө постоянно бирдей температура кармалбайт да. Үчүнчү маселеси азыр биз алып келип жаткан жанагы модулдук отканалардын баардыгы заманбап биринчиден. Экинчиден аябай экологиялык жактан таза да. Заманбап дегенибиз бул пайдалуу аракет коэффициенти аябай жогору. Мурунку отказандар, мурун пайдаланып келген отказандардын пайдалуу аракет коэффициенти 40% түзөт. Азыркы отказандардын пайдалуу аракет коэффициенти 85%га чейин. Мурунку отказандар күнүнө бир суткасында 3,5 тонна көмүр пайдаланса, азыркы отказандар 1,4 тонна гана көмүр пайдаланат. Демек мурункудан 2,5 эсе көмүрдү аз пайдаланат. Электр энергиясы кымбаттап жатат. Биз көмүрдү пайдалануунун көрсөткүчүн төмөндөтүп жатабыз. Демек алып жаткан жылуулуктун баасы дагы төмөн болот деген сөз. Демек эгерде шаарлыктарыбыз ошол жылуулук түйүнүнө борбордук түлүнгө улашса, биринчиден арзан, экинчиден үзгүлтүксүз бир калыптагы жылуулугу алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат да. Ушуну шаарлыктарыбыз туура түшүнүп, туура мамиле кылышы керек да. Анан ушул эле мезгилде белгилеп айта турган нерсе бул электр энергиясына болгон тартыштыктар. Республикада азыр өзүңүздөр билесиздер 2,5 миллиард киловатт саат электр энергиясы дефицит жетишпей жатат. Ошондуктан бир жактуу азыр бүгүнкү күндө кышында электр энергиясын толук жеткизип беребиз деген көйгөй дагы маселе бар. Ачыгын айтып коюш керек, былтыркы каражат салыштырмалуу Ош шаары быйыл электр лимитин 20 миллион киловатт саатка көп алып атабыз. Эми Кудайга шүгүр, быйыл токтоол кезинде суунун көлөмү жогорураак. Бирок биз азыр элибизди бир гана ресурс менен калтыруу бул коркунуч деп эсептейбиз. Электр энергиясына гана таянып башка булактын болбой калышы бул кайсы бир деңгээлде коркунуч түзүшү мүмкүн. Ошондуктан биз элибизде эки энергиянын булагы, көмүр отуну менен дагы электр энергиясы менен камсыз болуш керек. Ошондо биз кыштын ар кандай катаал шарттарына толук менен даяр болобуз деп эсептеп, ошол багытта иш жүргүзүп жатабыз да. Ушуну шаардыктарыбыз туура түшүнүп, ушул багытта иш алып барышса абдан туура болмок. Андан сырткары дагы архитектуралык маселе бар. Ошол жашап аткан үйлөрүнүн узак сакталышы, алардын көпкө кызмат кылышы дагы ушул жылуулук системасынын иштешинен көз каранды. Эгерде ушул система толук кандуу туура жакшы иштебесе, тез-тез күнүгө ысытып муздата берсек, анда биз ал үйлөрдү тез эле талкалайбыз. Ошол эле үйлөр ошол шаарлыктарыбызга алардын балдары үчүн, алардын неберелери үчүн да кызмат кылыш керек да. Демек үйдү узак сактайбыз десек дагы, анда биз жылуулук түйүндөрүнө